Кандайсыңар? Бүгүн числону айтканды үйрөнөбүз. The date in English. Англис тилинде числолор. Бүгүн кайсы күн, кайсы дата? What date is it today? What date is it today? Бүгүн кайсы күн? Бүгүн, мисалы үчүн, бул жерде мисал берип тур. Бүгүн марттын 7си десек, Америкада жазганда мындай кылып жазат экен: March 7, March 7. Бирок дейт, thти жазбаса дагы, айтканда March 7th деп айтабыз дейт, thти кошуп айтабыз. Эмне үчүн? Себеби бул жерде карасаңар, 7-март деген th менен жазылат экен. Seven деген сөз, мисалы үчүн, жети, жети деген сөз, жетинчи десек, t менен hти улашыбыз керек. Seventh, жетинчи, 7-март. Ал эми Англияда seven деп туруп, th деп, March деп жазат экен. Жазганда 7th March, биринчи күндү айтат экен, анан айды айтат экен, months. Ал эми Америкада биринчи айды айтат экен, анан күндү айтат экен. Анан айтканда, сүйлөгөндө the 7th of March дейт экенбиз. Ал эми жазганда, мына, мисалы үчүн, биринчи турган бул ай дейт, ай, күн, күн, жыл, month, day, year. Үчүнчү ай бул март, марттын 7си, 2017-жыл. March 7th, 2027, 20, oh sorry, 2017. Жылды айтканда эки экиден кылып айтат экенбиз. Мисалы үчүн, 1984 дейт экенбиз, 1984тү, 1984. Мисалы үчүн, 1652, 1941, 2017. Ал эми правилага жатпаганда exceptions деп коет экенбиз. 2000, 2000-жыл, 2010, 2006 деп айтсак болот экен. Так, бул жерде first биринчи, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Айды ар дайым чоң тамга менен жазабыз дейт. Мисалы үчүн, кийинки ай апрель десек, next month is April. Менин туулган күнүм октябрдын 19у десек, my birthday is October 19th. Мен университетти майдын аягында бүтөм десек, майдын 25инде бүтөм дейли. I will graduate, бүтүү, окууну бүтүү. I will graduate the university on March 25th десек болот экен. Болбосо сан менен эле жазсак болот экен. Кандай кылабыз? On деп туруп эмне дейбиз? 3/25/2025 дейт экенбиз. Март, биринчи айды жазат экенбиз. 3/25/2025. Анан бүгүн кайсы күн десек, what day дейбиз. What day is it today? Бүгүн кайсы күн? Мисалы үчүн, понедельник, вторник, среда, четверг дегенде, today is бешинчи күн десек, Friday дейбиз. Чоң тамга менен жазат экенбиз күндөрдү дагы. Tomorrow, эртең. Tomorrow is Saturday. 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 Окей, ушуну менен бүттүк. Have a good day. Bye bye.